Берки үч балам сурабай да калды: «Эмне жеп атасыңар, кимдер эмне болдуңар?» – деп. Бир ушуну карап эле, ушу менен таң аттырып, кеч кирип, кечинде өзүм болбой калып атам. Ага да улам дары ичип коюп, улам дары ичип. Эми сиз өзүңүздү жакшы, белиңизди бекемтип, көп переживать эте бербеңиз. Катуу переживать эте берсеңиз, өзүңүз ооруп каласың. Кудай буюрса, жакшы, балаңызда кичине жылыш бар экен. Эми лечениясын жакшы кылып алып алсаңыз, жакшы болуп кетет, кудай буюрса. Кийин тойго чакырасыңбы? Тойго чакырасың да, мани өзүм кызмат кылам. Жакшы болуп кетсе. Жакшылык, тойлордо жүрөбүз, кудай буюрса, баары жакшы болот. Миң түшкө киргизбейсиз. Кудай буюрса, баары жакшы болот, жакшы болуп кетет кичинекей ымыркайың. Кудай кааласа, тойлорунда кызмат кылабыз. А, жигит, и жаным десе, баары жакшы болот. Башыныкы баардыгын түшүнөт экен, и жаным десе. Врачтар да «он умрет, он умрет» эле дей берет экенчи. Сиз эч кимдин сөзүн укпаң, кудайга ишенип, кудайдан сураның, баары жакшы болот. Ему тяжело десем: «Химия, если поможет, жить будет, не поможет, умрет, что поделать, все, что можем, делаем», – деп койду го. Эми булар ошентип айтып коет да врачтар. Канча түн уйкум кирип кетсин, балама жаман кайгырып. Кудай буюрса. Алып кетем деп коркуп. Коюңуз, антип ойлобоңуз, баары жакшы болот. Эмне десе, баарына макул болуп, ошон үчүн турам. Эмес, лечение башталган, же врач болбосом, же өзүм тааныш Ооба да. туугандарым чоң болбосо.